Ишенбаевден чыгарып берүү жана гол! Мына сага соңку мүнөттө жеңиш алып келген гол. Жакынкы бурчта ким бар эле? Баймураз Таалайбеков. Мына сага соңку мүнөттөргө чейин көрүп жаткан көрүүчүлөргө ыраазычылык, албетте. Баардыгы азыр Улукбек Ишенбаевди куттуктап жатышат. Азыр байкайлы, Ишенбаевдин чыгарып берүүсү, о, автогол экен. Автогол. Улукбек Ишенбаевдин чыгарып берүүсү жыйынтыгында Кыргызстанга жеңишти алып келүүдө. Мына, намыска жараган жигиттер ушундай болот. Соңку мүнөт болуп жатса дагы, оюн жүрүшпөй жатса дагы, голду жаратышты. Эсеп сандары 3-2. Эң бир кызыктуу делген беттеш, Кыргызстан командасынын жеңиши.